Берге бер, эй. Жок дейт. Эй, уру. Эмне? Бергеңиле. Беркесеңиз эже. Сен эмне кылып жүрөсүң? Мен эмне кылып? Кеч ортодо малдын баарын уурдап, бияка келдиңби? А? Жамалдын А? эмесин айтып атасыңарбы? Эмне келдиң бияка? Мал уру биле. Мен уурдаппынбы? Бергеңиле. Мен уурдаппынбы? Барып Жамалыңарга айтып. Мына эмне кылып жүрөт? Ыраасан мал уру го мына. Айылда элдин баарын какшаткан уру мына. Барып Жамалыңызга айтып ошо уктуңузбу? Да ким менен жүрөт бу? Мына экөөбү? Эмне жүрөсүңөр силер? Эй, элдин баарын малдарын уурдаганыңар жетпейби силердин? Көзүңө карап жапырып жок. А? Мен мал уурдаган. Нары туруң. Сен эмне жүрөсүң бу жерде? Барып Жамалга айтып ошо сөздү. Эй, мыналарды айдагыла бу жерден. Эмнелерди уурдаган айтып бер мына, молодец. Биз жүзүм зарган, биз Чоборгонго барганбыз. Бир Бактыгүл деген эже бар эле. Мен туурасын эле айтам, үстүндө Кудай турат. Анан ошо Бактыгүл эже экөөбүз Чоборгонго барганбыз. Ал жерде бир тажик байеке бар эле. Аты Шухрат деп коет. Ошо Шухрат аке, анан кийин мен, Бактыгүл эже, анан кийин бир өзбек аке бар эле, ленинскийлик. Ошо болуп төртөөбүз Чоборгонго барганбыз ал жергечи. Анан Чоборгонго барганыбызда Мындай туруп ал. Она Бостонду билесиңерби, Кочкор? Мал базарды жаным. Ошол жерде жашаган Ваха акем бар эле. Жок, бар эле. Эмнени уурдадыңар ошондо? Ошондо булар чоборуп, бир рет орокчулар таштап келет үйүнө Жамал эже. Анан дагы келет. Экинчи резкечи. Матис машинасы бар эле, Матиске турба жүктөйт. Анан кийин Жок, аларды уурдады. Замир акенин кочкорун уурдап туруп, союп бердиңер да, туурабы, алып кирип туруп. Анда эле. Мен Бар элең сен анда. Угуп турсаңыз, айтып атканда. Ошондо уурдаганда мен башында айткам, Жамал эже, ушу урулук жакшылык алып келе беле дедим. Сен сүйлөбө деп туруп баласыга путун, мен путуму карматып, табаныма ургузган. Алма туура мененчи. Замир аке коюну алып кирип сойгонсуңар. Союп жедиңер. Мен жеген эмесмин. Калла пайчаны куйкалагансыңар, ичек чабакты жуугансыңар. Туурабы? Ооба, мен мойнума алам. О, Эркин акенин атын ким Үстүндө уурдаган? Кудай. Эркин акенин атын, Эркин акенин үйүндө жүргөн атын. Ошо Эркин акенин үйүндө жүргөн атты Айбек менен Шукурат аке уурдаган. Экөө уурдаганбы? Ооба, уурдап алып чыгып, жиптерин дагы уялбастан эшикти алдына таштап коюшкан экен. О, эменикиничи? Пастагы, о, Шүк акенин малын ким уурдаган? Кайсы Шүкүр экен? О, пастагы, этектеги. Границанын жанында жашаган Шүкүр акенин. Жамал эже өзү жетелеп келген. Жамал өзү жетелеп Мен келди. Аркамда отун көтөрүп, аркасынан малдарды айдап келген. Маны мойнума алам мен. Сен айдашып келгенсиң. Ооба. Мен мойнума алам. Каныбектин малыны ким уурдаган? Кайсы Каныбекти? Ошо Шүк акенин үкасынын баласын. Каныбек деген 92-жылкы бала. А, менин этең баланы айтып атасыңарбы? Аны деле неме уурдаган. Айбек менен. Айбек менен ким уурдаган анын малын? Ким эле, Айбек менен дагы бир малчысы бар эле, атын өчүп. Айбек каерлик ал? Айбек мемеден болот. Базар Коргондо меме деген жерден болот. Алышып турган Кыладагы балдар. Кылан балдар, а? Тутуп алып ким уурдаган дегенде. Таштактагы атты ким уурдаган баягы? Миллионго бербей койгон атты уурдап эмне кылды, ошону айтчы. Ошо кызык бизге. Айтып берейинби? Болот, бош экен досум. Айтайынбы? Ошо Миллионго сатылбаган атты. Таштактагы атты айтып атасыңарбы? Аны Айбек менен мынчалык небереси бар эле. Аман деген. Талыптын баласы. Ошо экөө жетелеп киришкен. Биз үйдө Кимдин чөп жеп баласы? аткан болчук. Кимдин баласы? Талып акенин баласы. Кайсы балам? Рошаштыкин Талып акенинби? Жок. Башка. Жамал эженин баласы бар го, Талып. Өзүнүн баласы, родной тууган баласы. Ошонун Талып акенин баласы бар эле, Аман деген. Ошо баласы экөө жетелеп келген. О атты кимге саткан же союп бергенсиңер ошо миллиондук атты? Жалко кетти да ол. Жок, түшүнүп атам. Алып келгенде көргөм, кийин мени ошол күнү таңга маал мени алып барып таштап келишти. Сени эч ким коркуткан жок, өзүң айтып бератасың, а? Ооба. Мен болгон ишти болгондой эле айтып берем. Мен коркуткан жерим жок, үстүмдө Кудай турат. Мен эмнеге алардан коркушум керек? 10 жыл азап чеккениме коркоюн. 10 жыл азап чектиң. Ооба. Ошо атты каяка саттыңар анан, ошону айтчы. Бирок саламатсызбы? Бирок мен Атты. сатканын көрбөдүм. Же союп жебирдиңер, миллионго сатылбаган ат Жок, ол. союл желбек жебептир. Ошол Ошол жерде учуна чыккан. Анан кийин Базар Коргонгодук бир аке бар эле, уста. Режебали деген. Ошо үйүндө дарбаза жасайт болчу, сварка кылыпчы, ворота жасайт. Замир аканын канча коюн жедиңер? Вообще. Туурасын айт. Замир аканы билбейм, мен бир эле кочкорун уурдаганда мен бар болчумун, аны мойнума алам мен. Да, кими уурдалды эле бизден? Яман көп, а? Короче, камиздин баарын силер эле уурдадыңар, а, малдарды, а? Мен уурдаппын. Жок, Жамал эжелер, ошолор уурдады да. Ким ким уурдады? Главный уурулар кимдер эле? Шукурат ака, Айбектер бар болчу. Шукурат, Айбек дагы. Анан Главный ууруларды айт, только уурдагандар. Ошо уурдагандарды айтып атпаймынбы. Шукурат менен Айбек эле беле, дагы шериктеричи? Шериктери ошо небереси бар болчу. Дагы? Аман деген. Үчөө эле, а? Главный уура. Ооба, Аман айдаш. Эме өзүчү, баласы. Ким эле? Калып. Калып акабы? Ал мага Туткатар бар го. Туткатарда бирөө кой уялбастан. Капец эмес болчу. Салонго айлантып жүрчү. Эмне салон? Салонагачы. Саунага? Кимдер иштейт эле ал жерде? Бардык кыздар. Канча кыз иштейт элеңер? 2002, 2003 жылкы кыздар келип иштеп кеткен ал жердечи. Ооба, мен турасын айтам. Мына Айжан деген кыз бар, азыр Кочкор иштеп жүрөт ошол кыз. Бишкек Стенкада азыр магазин ачып отурат ошол кызчы. Бишкек Стенканын кайеринде магазин ачып отурат? Бишкек Стенкада мындай вагон магазиндер бар го. Ошол жерде кызыл, розовый, кызыл цветте вагон турат го. Кут ошол жерде Айжан. Ал жер азыр жабылып калган го ал. Жабылбай эле, кечээ жакында мен көрүп келдим. Ачылып эле атат. Сени бияка ким алып келди? Бу жерде иштегени? Мен өзүм келдим. Өзүң келдиң? Кимге иштеп атасың азыр? Туурасын айт. Бир эже оруктан болсо, ошого иштеп атам. Сен орону иштеген билбейсиң, эмне оронуп алдың? Өзү уурулук кылып жүргөн болсоң. Мен Оронбосоң пул берет да, туурасын айт, эркекче айт. Оронбосоң бербейт. Ким каерде уурулук кылып койсоң, мойнума кое бериңизчи. Сен информация бересиң, э, только уурулук кылбайсың бирок, туура? Мен кылган эмесмин. Жок. Уурулук болуп туруп кылбайсың. Бирок сен айтасың, а, фаланча жерде малдар жүрөт, койлор жүрөт, эгеси жок деп. Информация сен берген экенсиң да, Жамал эже айтты го аны. Бокту жеп, ка мойнума кое берип алат экен. Коюп. Мына Самат ака менен, Самат ака ким эле, биз сотто 100% кылды эле, Ленинскийге алып келип, мен силер алып келди Жамал эже түрмөдөнчү. Мен силер алып келди. Ошо Жамал эженин соту дагы болот да. Угуп туруң. Мени Кара Дарыялык менин желдешим бар болчу, ошол жерде участковый болуп калыптыр азырчы. Мөкендечи мен Кара Дарыялык желдешим. Мен биринчисине таанып алыпмын. Кандайсың, карындашым Сүйүнкан деди эле. Жакшы, рахмат дедим. Сиз кимсиз? Мени аттарымдан бери зерттесең таанып алдыңбы? Мен немемин деп. Кара Дарыядан болом го деди. Деди эле, анан кийин эмес дедим, кандай эке, жакшы билесиз. Сен бул иштерге эмне аралашып жүрөсүң деп калды алчы. Желдешим. Ушу Жамал эже колго түшүп калган эле, ушундай болуп кетти деп калды. Азыр ошо Жамал деген катын келип атат деп, биз тергөө кылатан болдук деди да. Тергөөдө биз отуратан болдук деди. Малдар бирок Өзбекстанга түшкөндөр анык да, туурабы? Көбү Өзбекстанга. Өзбекстанга кайра менен өткүзөт эле? Билбейм анысын, туурасын эле айтам мен. Билгенди айтам, билбеген билбейм деп эле айтам. Сени эч ким зордуктободу, өзүң айтып бердиң бар жок да? Мен эмне коркойм мен? Коркпойсуң да, туурабы? Ооба. Жамал эже уже камалды, ал чыкпайт эми, а? Бирок чыкканда деле коркпойм. Кечээ жакында баласын көрдүм, Жалал Абадта. Баласын эмнеге чыгарып жүрдү? Баласы эми шерик го уурулукка. Шерик, бирок Жалал Абадта жүрөт баласы. Мен көргөнүм эми бир жума болду баласын. Жалал Абадта көрдүм. Токтогул көчөсүндө. Жалал. Ошол жерде жүрөбү? Ооба. Мен таанып калып, "Эй, кандайсың, карындашым? Жакшысыңбы?" деп ошентип эле, "Жакшы, рахмат" дедим эле. "А, эми мени издеп жүрөсүңөр дагы" дедим. Атай наглый сүйлөдүм ошол. Наракта Меркеният театрдын алдында мен силер отурган болчу.